Азамат Улановдун таланты Тамашоо долбоору аркылуу элге байкалды. Сахнада өзүнөн улуу кыздарга көз кысып, мачонун образын жаратып келген Азамат учурда 15 жашта. Салам, Азамат. Саламатчылык. Кандайсың? Жакшы. Сени биз Супер KG порталына маекке чакырдык. Келгениң үчүн ыраазычылык билдиребиз. Толук аты жөнү Уланов Азамат. Туулган жылы, күнү 2000-жыл 12-август. Туулган жери Бишкек шаары. Учурда №6-мектептин тогузунчу классынын окуучусу. Айпери, неме, кичинекей чемоданга тыгып салдың мени? Азамат, кечирип койчу, мен сени мышыгым менен алмаштырып алыптырмын да. Эмне, көзүңө мышык көрүнүп турамбы? Кечирип койчу, Азамат. Чоң жигит, бизди бул парк жактан айлантырып келбейсиңби? Элдерге күлкү тартуулоодон тышкары, өзүн тасмалардан сынаган жаш тапан жигит келечекте ишкер болгусу келет. Ал тилегине жетүү үчүн татыктуу билим алуу керек экендигин эстен чыгарбаган Азамат менен таанышып алыңыздар. Азамат, эми сени көпчүлүк кыргыз эли Тамашоодон, анан тасмалардан аркылуу көрүп, баягы таанып билип калышты да. Ошондуктан бул өнөр сага кимден өткөн же болбосо сен ушундай кыл, ушундай кылып аткар деп сага бирөө жарым үйрөттү беле? Үй бүлөмдө атам аябай баарын күлдүрөт. Бирок бул талант өзүмөн чыккан талант деп ойлойм, эч кимден өткөн деле эмес. Анан мен ушуга аябай кубанычтамын. Мен негизи Тамашоого чейин мектеп лигасында ойноп жүрчүмүн, дагы эле ойноп жүрөм. Ал лигада ойноп жүргөндө ошол бир кишилер байкап калган. Андан кийин ал кишилер мени ошо Тамашоого чакырып, кудай буюрса, Тамашоого чыгып жүрөм азыр. Сен Тамашоодо образың өзгөчө да. Өзүң кичинекей бала болсоң да, мындай кыздарга тийишип, башкача бир образды бересиң да. Ушундай образды ачып бер деп сага Тамашоодогу улуу жигиттер үйрөтүштүбү же өзүң эле ошого шыктуусуңбу, кандай? Өзүм шыктуу деп ойлойм. Аны мага Тамашоодо эмес, КВНде мектеп лигасында айткан, ушундай мачо болуп көрбөйсүңбү деп. Бир жолу болуп көрдүм, элге жакты. Анан кийин ушул ролду аткарып баштадым. Девушка, не хотите познакомиться с интеллигентным парнем? Ай, мен кичинекейлер менен таанышпаймын. Слышь, ты чё такая сельская? Я! Тамашоуду дагы бир 2 жылдай ойносом деп ойлоп жүрөм. Анан кийин нары уже студент болом. Пландарым кийинкиге артист жана жумуш табып иштегенге. Негизи өзү бизнесмен болгум келет. Тамашоого канча убактыңды бөлөсүң? Сабактан мындай алакты болбойсуңбу? Жок, мен өзү негизи отличникмин. Жетишем, кудай буюрса, жетишип эле жүрөм. Тамашоого даярданганда бир айдай кетет. Бир айга чейин, оюнга чейин даярданабыз команда менен. Окууга Тамашоо мешать этпейт деле. Сенин устаттарың барбы сахнада, чыгармачылыкта? Экинчи папам, папам деп коем, экинчи папам бар. Ал мени бүт 9 жылдан бери мени карап жүрөт, мындай жүр, мындай кыл деп, бул фильмге тартты, бул фильмге барба, ушундай кыл, ушундай кылба деп. Өзү продюсер катары жана Бишкекте стендапта выступать этет. А экинчи киши Даир Ысыкеев деген. Ал кишиге мен абдан ыраазычылыгымды билдирем. Ал киши мени көпкө үйрөттү. Ошол киши үчүн мен азыр мынтип Супер Инфого интервью берип жүрөм. Азамат, айтсаң, ушу Тамашоодо жүрүп, мындай дос катары, ага катары көргөн бир жакын адамдарды таба алдыңбы өзүңө? Ооба, көп эле кишини таптым. Алар могул Моника Бьютидеги Бакыт, Жеңиш, башка командадан балдар, Позитив командасынан Актан, Шумкар деген. Алардын атынан эле айтып, Бакыт, Жеңиш деп коесуңбу, байке дебейсиңби? Кез кездери өздөрү айтышкан мени мындай эле атыман эле айтчы деп, а кез кездерин байке дейм. Бир туугандарың, ата энең сенин ушундай өнөрүңө. Ата энем мени аябай колдошот. Каяка барсам дагы, репетиция канчалык түнкүгө чейин болбосо дагы, дайыма колдошуп жүрүшөт. Алар колдошуп, ушундай, наоборот, мен чыгыш үчүн, бир жака барып келиш үчүн дайыма колдошот да меничи. Сегизинчи классты бүтүп, тогузунчу класска көчүп жатыптырсың. Жактырган кызың барбы? Менин өз негизи кызым бар. Ал менен уже көп болуп калды экөөбүз жолугушканыбызга. Канча болуп калды? Бир жылдан өттү го. Биз экөөбүз ошо бир жыл мурун лагерден таанышканбыз. Лагерден таанышып, ошодон бери чогуу жүрөбүз. Анын аты Сабина. Ал эми эмнеси менен жакты деп айтканда, сулуу, акылдуу, иш жагынан аябай Ишмер. Ишмер, мындай добрый деп айтса болот да. Эми «Бир тууганчык» деген тасмадан көрдүк эле сени. Андан тышкары дагы кайсы тасмаларда ойногонсуң, кантип тартылып калгансың? «Бир тууганчык» тасмасында, ооба, тартылгам. Жакшы, жакшы тасма болду. Андан башка көптөгөн эле фильмдерге тартылдым. Мисалы үчүн? «Султан Сулейман», «Балакай», «Сен эмне кылмаксың», «Герой моей девушки». Азамат, сени биз азыр жолуктурганда мындай токтоодой сезилдиң да. Сахнадагы образың башка, жашоодо өзүң башка бала экенсиң. Мындай мынтип айтса болот да, тааныбаган кишилерди биринчи жолу көргөндө мындай тамашоодогудай эмесмин, кичине мындай серьезныйраакмын. А мындай өзүмдүн досторум арасында, жакын туугандарымдын арасында негизи таптакыр башкамын, сахнадай сыяктуу баламын да. Көчөдөн сени таанып калган күйөрмандар болобу? Толуктура эле кыздар, балдар, чоң апалар таанып: «Ой, сен тамашоодогу Азаматсың го», — деп сүрөткө түшүшөт. Сахнада ойноп калдың, мындай классташтарыңдан өзүңдү өзгөчө сезип калган учурлар болобу, мындай тең туштарыңдын арасында? Жөнөкөй эле инсандардын катарындамын. Мен өзүм мындай звезда деп айтканда жаман көрөм да өзүмдү мынтип сезгенчи. Негизи эле звезда болдуң дегенче эле сени киши башкача карайт: «Ай, бул өзүн звезда сезилет экен», — депчи. Мен аны такыр мындай жаман көрөм, звезда болгон. Мен өзүмдү жөнөкөй эле баламын деп ойлойм, жөнөкөй эле Кыргызстандын бир кичинекей жашоочусу. Келечектен көптү үмүттөндүргөн Азамат менен болгон чакан маек ушинтип соңуна чыкты. Кадр сыртынан тамашоочунун ой максаттары көп экенин уктум. Эмесе жаш өнөрпозго бир гана ийгилик каалайлы.